Ассалому алейкум, урматтуу биздин видео сүйүүчүлөр, биздин катталуучулар! Сиздерге мынакей Кызыл-Кия шаарындагы грузовой автобазабыздын ичиндеги алюминий сварка кылган, радиатор оңдогон жерди тартып көргөзүп атабыз. Ошондой эле бул жерде пескострой дагы бар. Азыр пескострой дагы бир тартып көргөзөйлү. Азыр мына ушунун ичинде тазалап атат. Мынакей, туугандар, ушинтип азыр тазалап жатат. Бүткөндөн кийин калганда көргөзөбүз азыр. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, биздин мына поршнубузду көрүп жатасыздар, канчалык таза болгонун. Алдыңкы видеосундагы тартып чыгарганга аракет кылабыз. Бул капкара болчу негизи. Анан штанга циркульга салып, канча сотка азаят, кандай болот деп текшерип да көрдүк. Бир сотка керек болсо азайбайт экен. Кандай болсо ошол бойдон ушундай жаңыдай болуп тазаланып атат азыр. Ошондуктан биздин каналга катталыңыздар, дагы биз көптөгөн ушундай бир кызыктуу нерселер тартып чыгарабыз. Биздин байланыш телефондорго ушул экранга азыр калтырып коебуз. Ошол номерлерге чалып, толук маалымат алсаңыздар болот.